Кыргызстан Түркияга 100 боз үй жана медициналык буюмдарды жөнөтөт. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Биринчи учак менен 100 боз үй, 20-дай жылууланган аскер чатыры жана мобилдүү ооруканага ылайыкталган бир чатыр жеткирилет. Ал эми экинчи учак менен атайын механизмдер менен 100 куткаруучу, 2 үйрөтүлгөн ит жөнөтүлөт. Ушул эле учак менен тиешелүү медициналык буюмдар, кийим-кече жана биринчи кезекте зарыл болгон керектүү буюмдар гуманитардык жардам катары жеткирилет. 6 февраль күнү эртең менен Түркиянын түштүк чыгышында магнитудасы 7.7 жеткен жер титирөө болгон. Өлкө президенти Режеп Тайип Эрдогандын айтымында бул 1939 жылдан берки эң катуу зилзала болду. Акыркы маалыматтар боюнча Түркияда 12873 адам каза таап, 63000 киши жаракат алды. Булак Спутник Эжи. Кыргызстан, Россия жана Түркиянын куткаруучулары иштеп жаткан видео. Кыргызстандык, россиялык жана туркиялык куткаруучулар Кахраманмараш шаарындагы 12 Шубат районунда издөө иштерин жүргүзүп жатат. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Аларга ыктыярчылар жардам берип жатат. 9 февраль саат 15:00 карата туркиялык 22 жаранын сөөгү табылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен маалымдагандай, каза болгондордун туугандары менен кыргызстандык психологдор иштеп жатат. Министрлик Түркияга жалпы жөнүнөн 15 мамлекеттен куткаруучулар барганын белгиледи. Кыргызстандык куткаруучулар издөө куткаруу иштерин Кахраманмараш шаарындагы 12 Шубат районунун бизге бөлүнгөн объектисинде иш алып барууда. Бүгүн 9 февраль Бишкек сааты боюнча 15:00 карата жер титирөөдөн бузулган имараттардын урандыларынын астынан Түркия жарандарынын 22 сөөгү табылып чыгарылды. Каза болгон жарандардын жакындарына биздин врач-психологтор жардамдарын көрсөтүшүдө. Куткаруучулар адаттагыдай 3 мөөнөт менен иш алып барууда. Биз менен кошо Россиянын, Түркиянын куткаруучулары, андан сырткары жергиликтүү ыктыярчылар издөө иштерине катышууда. Айта кетчү нерсе, жалпысынан куткаруу штабына 15'ten ашуу мамлекеттен куткаруучуларды келгендигин маалымдайбыз.